Super Info gezdinin жаңы санында. Эстрада жылдызы Айгерим Расул кызы менен жалаң мырзалар тууралуу баарлаштык. Атам мен үчүн хан, ал бизди көзү менен эле тарбиялады дейт ырчы. Куудул тамада Борончу Кудайбергенов атактуулукка кантип жеткен? Чубак Сатаев менен Бек Борбиевдин ортосунда калып, ырчылык өнөрүм ачылбай калды дейт ал. 2021 жылы Кыргыз өлкөсүн эмнелер күтөрүн билгиңиз келеби? Саясатчылар абдан этият болушу керек. Туруктуулукка кепилдик жок дейт астролог Жанар Кадыралиев. Жетайлык кызым кыштын күнү карда бир түн жатып калып, ички органдарын, денесин үшүк алып кеткен дейт оорукчан кыздын апасы. Белгилүү балбан, эркин күрөш боюнча чемпион Улукбек Жолдошбеков үйлөндү. Үйлөнгөнүмө машыктыруучумдан башканын баары кубанууда дейт спортчу. Кыргыздын улуттук баш кийими болгон тебетти, анын кантип жасалары, өзгөчөлүктөрү тууралуу билип алыңыз. Табияты укмуш, эли шашпай жашаган Хорватия өлкөсү тууралуу айтып беребиз. Түрк тасмаларынын жылдызы, келишимдүү акын, акын өзү тууралуу кызыктар. Ырчы Айбек Касымов, Бишкекке барсам эле ачка калчудай сезилчү дейт. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.